Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор! Сатууга Ак Тилек экеден ушул тору кашка кунан чыгат экен, достор. 2 жаштагы өспүрүм экен. Минге болбогон бул, э? Минге боло элек экен. Бастырыңчы. Кыргыз жылкы экен, бою дагы жакшы экен, достор. 1,60тын аз маз жетпей калат экен, тегерек экен, 1,55тен бирок жогору экен. Достор, Дордой 2де адрес, Бишкек, Дордой 2. Тайды, кунанды бир көргүлө жакшылап, сындап. Буту, колдор. Бастыра бериң. Куйрукту тике кылып. Баасы, достор, 135 000, сразу айтып коелу. 135пи баасы? Баасы 135 000. 135 000, туура эле айттым. Кем болот, достор, буюрса. Доставкалар болот. Энчиге алам дегендер алсаңар да болгудай. Карагыла, бою башы бийик, кашказы бар, кабак кашказы бойка экен, достор. Кайманат бойкага дагы баштын окшоштуктары бар экен. Эми жылкыга окшоштуруп, бойка деп ат коюшуп коюптур. Жаныбар. Баасын уктуңар, достор, 135 000 сомго коюлду. Адреси айтылды, номерлерди астына жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, байланышка чыга бересиңер.